Гүлжигит Сатыбеков казак ырчысына ырын белек кылды. Көптөгөн кыргыз ырларын казак ырчылары өз тилине которуп ырдап жүрүшөт. Айрым ырчылар ырларын сатса, кээ бири достук, кесиптештик үчүн белек кылып келишет. Бул жолу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбековдун «Сүйүү» аттуу ыры казак тилине которулду. Бул тууралуу ырчы мырза буларды айтат: «Казак боордоштор акыркы кезде көп чыгармаларымды которуп ырдап жатышат. «Сүйүү» аттуу ырымды көптөн бери сурап жүрүшкөн. Жакында Назар Смагул аттуу казак ырчысы бул ырымды «Жаралуу сезим» деп которуп ырдап чыкты. Назардын версиясы жакты. Боордоштордун ырларымды ырдап жаткандыгы мени кубандырат». Маалымат булагы: Супершекит kg. Ырчы кыз Сайкал Кабулова: «Апама чалып ыйласам, ал Мажит байкемди урушуптур». Ырчы кыз Сайкал Кабулова өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан кызыктуу видеосу менен бөлүштү. «Сүйүнчү радиосуна эфирге барсам, апаңызга чалып жакшы көрөрүңүздү айтыңыз дешти. Өзү көп айта бербейт экенмин. Жүрөктөн чыккан сөздөр менен кошо ыйладым. Апамдын жүрөгү түшүп калыптыр, бирөө таарынткан го деп телефонду өчүрөрүм менен жанымдагы Мажит байкеме чалып, аябай урушуптур, неге ыйлаттың деп. Байкем түшүнбөй эле, ажеке менен кантип урушсун апа деп күлүптүр. Эфирден чыгып видеону жөнөтсөм, ии деп калды». Маалымат булагы: Аргумент.kg. Спортко коюлган акчалар.